Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык. Бүгүнкү сабак химиялык реакциялардын бир түрү кычкылдануу калыбына келүү реакциялардын теңдемелерин түзүүгө көнүгүү иштөөгө арналат. Балдар, бизди курчап турган дүйнөдө химиялык реакциялардын түрлөрү көп. Бирок бул реакцияларды алардын белгилерине карата ар кандай топторго классификациялоого болот. Мисал катарында бүгүнкү сабакта элементтердин атомдорунун кычкылдануу даражасынын өзгөрүүсү менен жүргөн жана өзгөрүүсүз жүргөн реакциялардын түрлөрүн айырмалаганды үйрөнөлүк. Андан эсе бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер менен талкуулай турган негизги максатыбыз көңүл буруп окуйлу кычкылдануу даражасы өзгөрүүсүз жүрүүчү реакциялар менен кычкылдануу даражасы өзгөрүү менен жүрүүчү реакциялардын теңдемелерин түзүүгө айырмачылыктарын салыштырууга үйрөнөбүз. Анда алдыда силер менен жез сульфаты жана натрий гидроксидинин ортосундагы алмашуу реакциянын түрү менен таанышып көрөлү. Бул тажрыйбада кандай заттар алынды, кандай өзгөрүүлөр болуп жатат, силер өзүңөргө заттардын аталышы менен формулаларын жазып, өзгөрүүлөргө байкоо жүргүзүп отурсаңар, ал эми кычкылдануу даражасынын өзгөрүүсү жөнүндө алардын теңдемесин жазганда чогуу үйрөнөбүз. Анда эмесе тажрыйбага көңүл буралык. Тажрыйба үчүн 250 мл өлчөмүндөгү стаканга жарымынан суу куюлуп алынды. Ага көк түстөгү жез сульфатынын тузу 8 грамм өлчөмүндө салынып, жакшылап аралаштырылды. Силер көрүп тургандай бул туз сууда жакшы эрийт. Кийинки стакан 500 мл өлчөмүндөгү стакан. Ага ушундай эле жарымынан суу куюп алдык. Бул сууга натрий гидроксидинин кристалдарын 4 грамм өлчөмүндө салдык дагы жакшылап аралаштырсак, бул заттагы сууда жакшы эрий тургандыгын көрүүгө болот. Мына эки затты даярдап алдык. Азыр түссүз эритме натрий гидроксидине көгүлтүр түстөгү эритме жездин сульфатынын эритмесин тамчылатсак, көгүлтүр түстөгү чөкмө пайда болгондугун көрө алабыз. Азыр калган эритменин бардыгын куялы, көк чөкмө алынды. Бул кайсыл зат деп ойлойсуңар? Азыр чөкмөнү бөлүп алуу үчүн атайын куйгучка фильтр кагазын жайгаштырып үстүнө куйсак, чөкмө фильтр кагазында калат. Ал эми колбада түссүз эритме алынат. Бул эритме натрийдин сульфаты болуп саналат. Мына азыркы тажрыйбадагы заттардын аталыштарын эстеп алдыңарбы? Келгиле анда бул орун алмашуу реакциясында теңдеме кандай жазыларын чогуу үйрөнүү үчүн биринчи азыркы тажрыйбада алынган заттарды сүрөттөр менен дагы бир жолу кайталап эсибизге салып алалы. Көңүл бурсаңар, бул жерден силер көрүп тургандай орун алмашуу реакциясы жүрдү. Ал үчүн тажрыйбада жез сульфаты же жез сульфатынын пентагидраты көгүлтүр түстөгү кристалды көрдүңөр. 8 грамм өлчөмдө алынып сууга салып эритилип даярдалды. Андан кийин 4 грамм өлчөмүндөгү натрий гидроксидинин эритмесин сууда эритип даярдап алдык. Бул эки зат тең сууда жакшы эрий тургандыгын көрдүңөр. Натрий гидроксидинин эритмеси түссүз эритме, ал эми жез сульфатыныкы көгүлтүр түстөгү тунук эритме экендигин көрдүңөр. Эгерде натрий гидроксидинин эритмесине бир аз өлчөмдө жез сульфатынын эритмесин тамчылатсак, көгүлтүр түстөгү чөкмө пайда болду. Ал эми калган эки затты толугу менен аралаштырып бир нече убакыт койсок, чөкмө өзүнчө бөлүнүп түшө баштагандыгын тажрыйбада көрө алгансыңар. Анда бул чөкмөнү бөлүп алуу үчүн силер кийинки идиштен көрүп тургандай колбага жогору жагына куйгучту коюп, куйгучтун ичине фильтр кагазын жайгаштырып алып туруп, анын үстүнө даяр болгон чөкмөнү куйганда чөкмө өзүнчө фильтр кагазында калды. Бул Купрум OH2 төмөн караган стрелка менен жебе менен белгилейбиз. Бул чөкмө дегенди түшүндүрөт. Теңдемеде жазганда ушундай белги менен белгилеп жасабыз. Андан сырткары дагы эмне зат алынды? Албетте бул натрий 2SO4 натрийдин сульфаты алынды. Ал түссүз эритме экендигин тажрыйбанын аягында колбадан көрө алдыңар. Мына азыр тажрыйбаны эске салып алдык. Келгиле анда
Бул реакциянын теңнемесин жазганда үйрөнөлүк. Баштапкы заттарды жазууда жез сульфатынын пентагидрата бул суудагы эритмесинде жез сульфатынын гана формуласын жазабыз. Реакцияга ушул туз кирип жатат. Куплум SO4 плюс белгисин коебуз. Натрий OH. Натрийдин гидроксидин коштук. Силер азыр сүрөттө көрүп турасыңар. Жездин сульфаты көгүлтүр түстөгү эритме, натрийдин гидроксиди түзсүз эритме экендигин, ал натрийдин гидроксидин кристалдары сууда жакшы эри тургандыгын тажрыйбадан көрдүңөр. Анда реакция кандай жүрдү? Көңүл бурсаңар. Реакцияга чейинки заттардын курамына көңүл бурсаңар, жез сульфатынын курамындагы SO4 сульфат жана натрийдин гидроксидин курамындагы OH гидроксид тобу орун алмашат. Анда реакциянын натыйжасын кандайча жазууга болот? Аны жазуу үчүн валенттүүлүктүн эрежелерин эске алабыз. Купрум өзү жазылат. Жез 2 валенттүү, билесиңер. Ал SO4 кислота калдыгы 2 валенттүү болгондуктан бир гана SO4 менен байланышып турган. Азыр болсо гидроксид тобу 1 валенттүү болсо, андан 2 туура келет. Ошондуктан купрум OH кашан сыртында 2 деген индекс коюлду. Чөкмөнүн белгисин койдук. Төмөн караган жебе бул чөкмө дегенди түшүндүрөт. Андан сырткары дагы кандай зат алынды? Сүрөткө көңүл бурсаңар, реакциядан кийинки, же стрелкадан кийинки заттарда натрий 2SO4 түзсүз эритмесин көрүп турасыңар. Анда теңдемеге жазганда плюс белгисин коюп, натрий 2SO4 деп жазып алганбыз. Көңүл бургула. SO4 OH топтору орун алмашты. Бул жерде чөкмө алынды, реакция аягына чейин жүрдү. Белгилеме, биздин максатыбыз кычкылдануу даражасы өзгөрдүбү? Мына ушул суроого жооп алышыбыз керек. Азыр силер менен чогуу булардын кычкылдануу даражасын таап, салыштырып көрөлү. Көңүл бургула, азыр теңдемени теңдөө үчүн натрий OH же болсо натрий гидроксидинин формуласынын астына 2 деген коэффициентти койдук. Анткени реакциядан кийинки натрийдин 2 атомун көрүп турасыңар. Теңдеме тең. Эми кычкылдануу даражасын табалык. Жез плюс 2 кычкылдануу даражасына ээ болот. Кычкыл тектиги минус 2. Булардыкын тапканды силер менен кычкылдануу даражасы темасында талкуулаганбыз. Булардын кычкылдануу даражасы туруктуу экендигин салыштырганбыз. Ал эми күкүрттүгү S өзгөрмө валенттүү. Бул бирикмесинде SO4 кычкылдануу даражасы канча экендигин эстегилечи. Күкүрт өзгөрмө валенттүү. Бул жерде күкүрт кислотасы H2SO4'тун тузу болгондуктан, силер күкүрт кислотасынын кычкылдануу даражасын билсеңер, анда тузунуку өзгөрбөйт. Ушул эле кычкылдануу даражасы коюларын айтканбыз. Бул жерде плюс 6 болот. Эмне үчүн плюс 6? Силер SO3, H2SO4 кислоталарында эмне үчүн плюс 6 экендигин карагансыңар. Азыр эми кийинкисин карап көрөлү. Натрий OH. Бул жерде натрийдики, кычкыл тектиги, суу тектиги туруктуу. Эмне үчүн плюс 1 минус 2 экендигин билсеңер керек деп ойлойм. Азыр кийинкисине карайлы. Купрум OH 2. Азыр эле карап өттүк бул мисалдарды. Натрий 2SO4, натрийдики туруктуу плюс 1, кычкыл тектиги минус 2. Ал эми күкүрттүгү болсо, реакцияга чейинки кычкылдануу даражасына көңүл бурсаңар плюс 6 деп турат. SO4 кислота калдыгында ушундай эле реакциядан кийин деле бардык эле туздарында өзгөрбөйт. Плюс 6 кычкылдануу даражасы жазылат. Эми салыштырып көргүлөчү, кычкылдануу даражасы кайсы элементтики өзгөрдү? Бардыгыныкы тең өзгөргөн жок. Реакцияга чейин жездики да плюс 2, плюс 2 реакциядан кийин. Күкүрттүкү плюс 6, плюс 6. Кычкыл тектиги минус 2, минус 2. Суу тектиги плюс 1, плюс 1. Демек, балдар, азыркы реакциянын теңдемесин көрүп, айрым учурда реакциялар кычкылдануу даражасын өзгөртпөй жүрө тургандыгын көрө алдык. Мисалы, азыркы реакцияда орун алмашуу реакциясынын учурунда эмне үчүн өзгөрбөгөндүгүн азыр далилдеп карап көрдүк. Дагы кайсы учурларда өзгөрбөйт болду экен? Келген анда алдыдагы тесттин суроолоруна жооп берүү менен ойлонуп көрсөңөр. Анда мен силерге бул суроону сунуштайын. Көңүл бөргүлө. Кайсынысы кычкылдануу калыбына келүү реакциясына кирет? Азыр мен силерге бул мисалдарды сунуштайын. Көңүл бөлүп жазып алганга аракет кылсаңар.
kalem sabınlarda alıp dayar bolup oturgula, kaysınısı kıçkıldanuu, kalıbına kelüü reakciyasına kiret. Мен силерге ар бир формуланы окуп берем. Силер формуланы жазып жатып, кычкылдануу даражасы деген темада өткөн маалыматтарыңарды пайдалануу менен тез жыйынтык чыгарганга үйрөнсөңөр. Келгиле анда жазабыз. Феррум хлор 3, бул темирдин 3 валенттүү хлориди плюс натрий OH. Реакциядан кийин, барабардыктан кийин феррум OH 3 жолу деп жазылып турат. Феррум OH 3 чөкмө жана натрий хлор коэффициенттерин өзүңөр теңдеп жазып аласыңар. Негизги формуласын жазганга жетиштиңерби? Бул учурда кычкылдануу даражасы өзгөрдүбү, өзгөргөн жокпу? Жогорудагы мисалга да салыштырып көрсөңөр болот. Экинчи жоопко өтөлү. Б мисалына көңүл бурабыз. Натрий 2O плюс H2O стрелкадан кийин же реакциядан кийин натрий OH натрийдин гидроксид алынды. Жетиштиңерби? Кийинки мисалды карайлы. В мисалы, акыркы мисал. CH4 метан газы плюс O2 кычкылтек газы реакциядан кийин CO2 көмүр кычкыл газы пайда болуп, H2O суу бөлүнүп чыгат. Теңдемелер менен тааныштыкпы? Анда силер көңүл бурсаңар, кычкылдануу даражасы кайсы учурда өзгөрүп жатат? Мисалы, мен силерге багыт берейин. Азыр жоопторду сунуштап коёлу. Биринчи жооп А, экинчи жооп Б, үчүнчү жооп В, төртүнчү жооп А, Б, В. Үчөө тең деп турат. Анда силер жоопту табышыңар керек. Кайсынысы кычкылдануу калыбына келүү реакциясына кирет деген суроо берилген. А-сыбы, Б-сыбы, В-сыбы же үчөө тең келеби? Аны табуу үчүн мен силерге бир аз багыт бергим келип жатат. Көңүл бургула. Реакцияга чейин хлор алеми натрийдин гидроксидинин курамында OH тобу орун алмашты. Бул жерде орун алмашуу реакциясы жүрдү. Кычкылдануу даражасы өзгөрдүбү карагыла. Реакцияга чейинки темир феррум хлор 3, а реакциядан феррум OH 3 деп турат. Валенттүүлүгү 3, анда кычкылдануу даражасы өзгөрдүбү? Кийинки мисалдыкын карайлычы. Натрий 2O, натрий OH. Силер менен натрийдин оксидиндеги гидроксидиндин да структурал формуласын жазганбыз, кычкылдануу даражаларын тапканбыз. Буларды эсиңерге сактагыла. Эгерде билсеңер, анда жыйынтык чыгарганга жетишип жатасыңар деп ойлойм. Кийинкисин карайлы. Метан газы күйгөндө суу жана көмүр кычкыл газы пайда болду. Бул жерде кычкылтек газы эркин түрүндө, молекулалык түрүндө жазылып турат O2, андан кийин CO2 жана суу пайда болду. Кане эми туура жоопту кабыл алып көрөлчү. Силер кайсы жоопту туура жооп деп эсептейтилиңер? Анда силердин жообуңар менен биздин жоопту салыштырып көрөлү. Албетте, туура жооп үчүнчүсү В-сы. Эмне үчүн? Азыр силер менен А жана Б мисалдарын өз алдынча класстан иштөөгө же үйдөн иштөөгө тапшырма катарында берейин. Ал эми метан газы же В мисалындагы күйүү реакциясын эмне үчүн кычкылдануу калыбына келүү реакциясына кирерин далилдеп карап көрөлүк. Көңүл бурабыз. Метан газы жаратылыш газынын 98% метан газы түсөрүн билесиңер. Бул жаратылыш газын көпчүлүк үй шартында колдонгон мисалдарды көрүп жүрөсүңөр. Анда бул метан газынын формуласын жазып алалы. CH4. Бул газ албетте жаратылыш газы аралашма, бирок анын көпчүлүк пайызын метан газы түзөт деп айтып өттүм. Күйүү реакциясында кычкылтек менен O2 менен реакцияга кирип, суу жана көмүр кычкыл газын пайда кылат дедик. Азыр силер менен булардын кычкылдануу даражаларынын ар биринкине токтолуп өтөлү. Мисалы, баштапкы жана акыркы абалына көңүл бургула. Баштапкы заттар метан жана кычкылтек, ал эми акыркысында суу жана көмүр кычкыл газы. Ар бир элементтикине бирден токтоло турган болсок, мисалы H суутектикин карайлы. Реакцияга чейин CH4, реакциядан H2O деп турат. Анда кычкылдануу даражасы +1, +1 өзгөрбөйт. Анда жазып алалык +1, +1 өзгөргөн жок. Кийинки элементти карайлы, кычкылтек экен O. Кычкылтектикин карагылачы. Реакцияга чейин 0, а реакциядан кийин -2, -2. Анда кийинки тарабына жазып алалы. Кычкылтектин кычкылдануу даражасы 0дон -2 өтүптүр. Ушундай эле дагы бир элемент көмүртек. Бул көмүртектикин карап көрсөңөр, +4дон -4дон +4 өттү. Анда жазып алалык -4дон +4 өтүптүр. Кан эми? Силер ойлонуп көргүлөчү. Көмүртек атомунда кандай өзгөрүү жүрдү? Көмүртек атомунда кандай өзгөрүү жүрөт? Мен силерге жоопторду сунуштайын. Биринчи, 4 электронду берет. Экинчи жооп 8 электронду берет.
Hani hazır sizler elektrondordun sanın esepte üçün, men sizlerge bağıt berip dağı jol görsötüm gelip jatat. Mına kışkıltektin kışkıldanu darajası özgördü 0'dan minus 2'ye. Uşunda ile gömürtektin kışkıldanu darajası özgördü minus 4'ten plus 4'kü. Alemi su tektikü özgörgün jok. Anda sizler suronun maksatına gömül bursanar, gömürtek atomunda kanda özgörü jürüt degen suro berildi. C, gömürtek. Azır gömül bursanar minus 4'ten plus 4'kü ötüp durat. Gelgelanda tuğra cevapta azır kavlalı üçün oylanıp kürülü. Kışkıl tektikü 0'dan minus 2 köttü. Demek normaldu avaldan. Al dağı aşıkçı 2 elektronu koşu alıptır. Uşunduktan plus 2 elektron dep jazıp zariyatın koyduk. Plus 2 elektron degen 2 elektronu koşu aldı. Alemi gömür tektikü minus 4'ten plus 4 köttü. Minus 4 degen aşıkça 4 elektronu bar. A reakciyadan keyin plus 4 bolup kaldı. Demek al aşıkça 4 elektronunu da jogottu. Andan sırtkara dağı 4 elektronunu jogottu. Anda bardığı kanca elektronun birdi? 4 bü je 8 bü? Albette tuğra cevap ikincisi. 8 elektronun beredi. Anda jazıp alalık. Gömürtek 8 elektronun berip, kışkıldanu darajası minus 4'ten plus 4 köttü. Gelgil anda kışkıldanu kalınına gelir reakciyasının teñnemesin teñdöö üçün anın balansın tüsüp alalı. Электрондордун берген кошуп алган электрон санын эсептеп алалы. Силер көңүл бурсаңар, кычкыл тектин 2 атом турат, молекулалык O2. Ошондуктан жалгыз турганда жалгыз атому 2 электронду кошуп алса, ал эми молекулалык абалында кычкыл тек O2 деп жазылганда, анда силер 4 электронду эки эселентип аласыңар. Анда эмесе реакцияга чейинки O2 молекулалык абалы реакциядан кийин O-2 кычкылдан даражасына өткөн. 2 деген коэффициентти берип теңдеп койдук. Анда бардыгы ал 4 электронду кошуп алыптыр. Анда көмүртектигин карайлы. Көмүртектиги минус 4'тен плюс 4'кө өттү. Ал бардыгы 8 электронду берди. Кычкылтек 4 электронду кошуп алды. Көмүртек 8 электронун берди. 8 менен 4'тү кыскартсак, 2 тең 4 деген санга бөлүнөт. 2 1 деген санын алынат. Анда 2'ни көмүртектин каршысына жаздык. 1'de kışkıl tektin karşısına jastık. Eğer de elektronların sanı kıskartıp, jasa turgan bolsok, şunda koeffisientter gelip çıkat. Anda teñdemeni teñ degende, 2 degen san kışkıl tektin molekulasının asına koeffisient türünde jasılat. O2. Kışkıl tektin 4 atomu, a reakciyadan keyinki, suunun asına 2 degen koeffisient beribiz. Kışkıl tek bardığı 4, reakciyaga çeyin suutek atomların sanı da 4, kömürtek atomların sanı 1. Мына ушинтип силер менен кычкылдануу калыбына келүү реакцияларынын теңдемесин түзүп алдык. Азыр дагы бир мисалды карап көрөлү. Бул мисалга көңүл бурсаңар. NH4 аммонийдин катиону. NH4+. Стрелкадан кийин NO2- схемасында азот атомунда эмне өзгөрүү болбойт? Эгерде силер жогорудагы кычкылдануу калыбына келүү реакциялары боюнча алган маалыматыңарды түшүнүктүү болсо, анда бул мисалдарды иштөөдө деле кыйынчылык болбойт деп ойлойм. Анда суроого көңүл буралык. Бул жерде биринчи жооп 6 электронду берет. Экинчи жооп кычкылдануу процесси жүрөт. Үчүнчү жооп кычкылдануу даражасы жогорулайт. Төртүнчү жооп кычкылдануу даражасы төмөндөйт деген мисалдар берилиптир. Силердин максатыңар азот атомунда эмне өзгөрүү болбойт деген суроого жооп беришиңер керек. Мен силерге багыт бергим келет. Аммоний катионунда азоттун кычкылдануу даражасы жана NO2 нитрит ионунда кычкылдануу даражасы канча эле көңүл бургула. NH4+ катион, NO2- анион. Бул жерде азоттун кычкылдануу даражасы бардыгы -3 жана +3. -3 ашыкча 3 электрону бар, ал эми нитратта болсо +3 электрону бар. Анда бардыгы ал 6 электронду берген. Ошондуктан +3 кычкылдануу даражасына өттү. Анда азот атомунда эмне өзгөрүү болбойт экен? Силер азыркы схеманын жардамы менен жыйынтык чыгарсаңар болот. Туура жоопту кабыл алалык. Албетте 4-жү жооп туура жооп. Анткени 6 электронду берет. Бул туура. Силер схемада көрүп турасыңар, -3'тен +3'кө өтүш үчүн бардыгы 6 электронун берди. Кычкылдануу процесси жүрөт. Ооба, анткени электрондорун берсе калыбына келтиргич, ал эми процесстин өзү кычкылдануу деп айтканбыз. Кычкылдануу даражасы жогорулайт. Туура, анткени өзүнүн электрондорун жоготуп жатат, ошондуктан жогорулап жатат. Ал эми кычкылдануу даражасы төмөндөйт. Ал бул жерде кычкылдануу даражасы төмөндөгөн жок. Ошондуктан бул өзгөрүү болбойт экен. Калган 1-2-3 өзгөрүү болот экен.
Nabaldar, sizler menen bugünkü сабактын жүрүшүндө кычкылдануу калыбына келүү реакциясын жана кычкылдануу даражасын өзгөртпөй турган реакциялардын теңдемелерин салыштырып көрдүк. Ошондой эле кычкылдануу калыбына келүү, кычкылдануу даражасынын жогорулашы, төмөндөшү деген түшүнүктөрдү кайталап өттүк. Анда эмесе кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.